Ассалому алейкум! Азыр мен жазган звуктарым өчүп калыптыр. Бул жерде мен бир мошеннический ссылканы көрдүм. Ушундай сайт ачып коюптур. Изначально Инстаграмда реклама кетип атат. Рекламадан уже киргениңиздерде бир сайтка направлять этет. Сайттын ичинде көргөнүңүздөрдөй полностью информация бар, баардыгы жакшы көрүнүп турат. Самый главный, үстүндөгү жанагы домен турган жерде, могу англисче жазылган жерде названиясы башкача. Анан мен жаңылык окугандай кылып эле кирип, ошого түшүнүп калдым. Ошон үчүн сиздерге айтып койгон жакшыбы деп чечтим. Бул полностью отзывдар менен астында мен акча алдым, мага тез эле келди. Анан какой-то бир платформаны рекламировать этип атышат. Могу кайсыл бир үстүндөгү менюларына бассак дагы иштебейт. Алардын баардыгы могу бизде турган адресный строка формага калтыр деп туруп эле неме кылат. Үстүнөн даже могу Инстаграмда азыр рекламаны удалять этейин десем, ал жерине дагы киргизбей койду да, ошол бойдон калып калды. Үстүндөгү формаларга көбүнчө, үстүндөгү доменге внимание обращать этиш керек. И самый главный, могу астындагы УТРК деп название турат же КТРК, кыргызчасы КТРК болсо керек, эгер адашпасам. Ошол КТРКнын эле сайтына киргендей болуп туруп, могу формаларды заполнять этип, уже данныйыңыздарды жөнөтсөңүздөр болду, уже жанагы мошеннический рассылкалар башталат сиздергечи. Ошон үчүн абайлаңыздар. Калганы звук жазылбай калыптыр, без звука болот. Ушу примерно ушул сайтты көрсөтөйүн деп чечтим.